Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер! Биз бүгүн Баткен шаарындагы авторынокко, машина базарга келдик. Сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарындагы жайгашкан унаа базардан унаалардын бааларын билип беребиз. Андыктан назар салып күзөтүп туруңуздар. Бүгүнкү күнгө 12-июнь, ишемби. Бул жерде караңыздар, жалпы ар кандай вариантта машиналар чыккан. Сиздерге аралаш унааларды көрсөтөм, бир четинен сиздерге көрсөтөбүз. Назар салып туруңуздар. Биринчи сиздерге көрсөтө турган автоунаа мына ушул Портер автоунаасын көрсөтөм. Наращкасы жок экен. Артындагы бир сыйра көрсөтөлү. Мына ушул Портер унаасы сатыкка коюлуптур. Азыр маалыматыны көрөбүз. Портердин жылы 2003, объем 2.5. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасыны 500 миң сом деп айтты. 500 миң кем болуш керек, сиздер сүйлөшөсүздөр. Баасы сиздики беле? 500 миң деди. 500 миң деди, ээси 500 миң деп кетиптир. Ками бар. Жанында мынау Ланос автоунаасы турат, ак түстүү. 500 миң сом. Ланос унаасы дагы өтө жакшы унаа. Мына караңыздар. Сурайбыз. Ассаламу алейкум. Жылы канча эке? Жылы 99, 120, объем 1.3. Жылы 99, объем 1.3, э? Баасы 120 миң сом. Коробка механика экен. Баасы 120 миң сом дейт. Телефонду айтыңчы. 70 менен. 770 62 22 06. 62 22 06. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар, Ланоско кызыксаңыздар. Так, аралап көрсөтөлү. Бул жерде Матиз 2 автоунаасы турат. Матиз 2-ни дагы сурайлы. Сырткы абалы жакшы эле экен. Ассаламу алейкум. Матиз канча? 110 миң. Баасы 110 миң сом, жылы канча? 2002. Жылы 2002. Корея экен, э? 110 миң сом, 2002 дейт. Объем 08. Телефон канча, телефон? Айтыңчы. 8 менен. 0778 80 78 66. 80 78 66. Гидравлика бар да? А, рол механика. Матизди билдиңиздер, баасы 110 миң сом дейт. Мына жанындагы автоунан көрө бул эмне деген машина экен? Opel. Opelби? А, Opel экен мына. Opel Astra экен. Мына Opelге кызыксаңыздар, мына ушул базарда турат. Ички салонунда көрөлү. Так, мына коробка механика экен. Салондагы жакшы экен, туугандар, караңыздар. Пробег 192 миң километр пробег бар экен. Машина жылы канча ака? Жылы 2002. Объемчу? Объем 2. Баасы канча? 220 миң. Баасы 220 миң. Кем болобу? Кем бар, а? Телефонду айтыңчы. Телефон. Телефон иштебей калган да. Телефон иштебей калган. Биздин көрүүчүлөр сиз менен кантип байланышат анан Opelге кызыкса? Айтың номерди. 773 90 92 773 90 92 49 номери аркылуу байланышасыздар. Opel Astra'га кызыксаңыздар. Мына кем болот экен? 220 миң сом дейт. Улантабыз. Audi сизденби? Мына Audi. Audi 100 автоунаасы. Бул переходка болуп калабы ака? Переходка, э? Мына Audi 100 переходка. Жылы канча эке? 89. Жылы 89. Коробка механика экен, э? Механика. Объем канча? 2.3 объем. Объем 2.3. Баасы? Баасы 100 кем бар. 100 миң сом кем бар, э? Кем бар, 100 миң сом кем бар дейт мына. Арзан экен. Телефонду айтыңчы. 0770 0770 58 58 52 50. 58 52 50. 500 менен Ошка. Ошкада барбы? Ошканы айтыңчы. Ушул эле номер. 0500 менен ушул эле номер, э? 100 миң сом кем бар дейт. Чалыңыздар Audi'ге. Мына жерде Жигулилер турат. Так, 1.06, 1.07. Сиздики ака, экөө тең? Көрөйүкчү. 06 Шоха. Мына. Салонун караңыздар, таза экен, туугандар. 06, жылы канча? 95. Жылы 95. 06. Коробка 5 талик. Мотор 06, коробка 5. 5 штука. 5 штука. Баасы канча? Баасы 50 000 кам. Баасы 50 000 сом кем бар, э? Мотору жакшыбы? Мотор жакшы. Мотору жакшы. 07 канча жылы? 07, 99. Инжекторбу? Карбюратор. Карбюратор мотор, а? 07, 99 экен жылы. Мотор 03. Коробка 4 талик. 03 мотор, коробка 4 ступка, а? Баасы канча? 55 000 кам. Мына. Арзан Жигули издеп жатсаңдар, мына сиздерге 1.07, жанында бир ак 06 турат. Телефонду айтыңчы. 700 менен. 0700 18 18 17 97. 0700 18 17 97 Ошка. Ушул номер аркылуу байланышасыздар. Мына. Так. Жанында сешка турат. Мына. Кара түстө сонун сешка экен. Көрөйүк. Негизи биздин көрүүчүлөрдүн арасында Мерседес сешкага кызыккандар дагы өтө көп. Мына издеп жатсаңыздар. Азыр салонун дагы көрөбүз. Коробка механика экен. Салон дагы негизи таза эле экен, панелдери дагы таза. Мына. Сешка жылы канча? 95, а? Жылы 95. 95, 1.8 объем. Плита моторбу? Плита мотор, а? Телефонду айтыңчы. Мына сешкага кызыксаңыздар. 0226 25 40 00. 25 40 00. Баасыны 250 000 дейт, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, акчасы келишсе аласыздар. Кем болот, э? Мына сешкага кызыксаңыз. Жанында дагы бир сешка турат мына. Кызыл цветте сешка. Сешка жылы канча, ака? 93. Жылы 93, э? 1.8 объем. Жылы 93, 1.8 объем, Мерседес сешка. Механикабы? Механика. Баасы канча? 100 000 сом. 100 000 сом. Эмнеге арзан, иши барбы? Кичине иши бар, а? Телефонду айтыңчы. 79 менен 210 210. 0779 210 210, а? Мына 100 000 сом дейт. Кайсы? Мерседес сешка, Чабарман каналы катталып коесуздар, э? 100 000 сом. Чалып сүйлөшүңүздөр, арзан экен. Менимче бир аз жасай турган жери бар окшойт. Так, Нексия. Нексия кимден? Нексия корейский дейт. Механика коробка, Нексия 1. Жылы канча, ака? Жылы 95, э? Объем 1.5. 1.5. Баасы канча? Баасы 100 000 сом, а? Телефонду айтыңчы. 776. А, 779 менен. 89. 64 76. 89 64 76, э? Жакшы. Жанында дагы бир сешка турат. Кызыл сешкага кызыксаңыз, кызыл Нексияга кызыксаңыздар, ушул телефон аркылуу байланышасыздар. Мына жанындагы Нексияны дагы көрөлү. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Нексия жылы канча? 2004. Жылы 2004, э? Мына. Гидравлика барбы? Гидравлика жок, а, механика. Объем 1.5. Баасы канча? 100 000 кам. 100 000 кем бар, а? Телефонду айтыңчы, жылы 2004 экен, туугандар. Ходовой кылыш керек. А, ходовой жасаш керекпи? Полный. Полный ходовой жасаш керек, а? Иши ошол. Мотор жакшыбы? Телефонду айтың. 0779 0779 03 03 63 63. 03 63 63. Мына. Ушул телефон аркылуу байланышасыздар, 100 000 сом кем бар дейт. Иши только ходовка жасаш керек экен. Так, бул жерде бир спринтер турат. Спринтер кимден экен? Ээси жокпу? Спринтер ээси жок, э? Улантабыз. Так. Сузуки автоунаасы. Бул базарга чыгып тур. Мына. Хэтчбек, кичинекей автоунаа. Артын көрөлүчү. Так, мына. Жакшы экен. Салону коробка механика экен. Салондагы негизи кенен жакшы эле экен. Маалыматыны көрөбүз азыр. Так. Объем 1.3, жылы 2001, коробка механика дейт. Баасы канча, ака? 160 миң. Баасы 160 миң сом, а? Телефонду айтыңчы. Номериңизди. Айтың номериңизди. Биздин көрүүчүлөр кызыгып сизге чалса, жакшы сатып аласыз. Машина негизи таза экен, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы эле экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, тилекке каршы бул аксакал телефонун айта албады. Бир аз ооруйт экен, ал үчүн кечирим сурайбыз. Так, бул жерде дагы мыналарды көрөйлү. Мерседес автоунаасы мына сатка коюлуп тур. Мерседестин жылы 89, объем 2.3, 160 миң сом дейт баасы. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Машинанын салонундагы негизи таза эле экен. Коробка механика. Мына. Кем болобу ака кичине? Кем бар, а? Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, кем болот дейт. Так, мына четтеги мыналарды дагы сурап көрөлү. Мына жерде Nissan автоунаасы турат, минивен кузовдо. Минивенге кызыксаңыздар, мына сиздерге издеп жаткандарга, Баткенден издеп жатсаңыздар, мына ушул мына базарга сатка коюлуптур. Правый руль экен, оң рулду. Мына 7 орунду. Ичи дагы кенен, коробка автомат. Өтө жакшы унаа. Маалыматын көрөлү. Nissan объем 2 дейт. Баасы 150 миң сом. Жылы 2000 экен. Ушул 772 44 93 телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Мына. Nissan баасы канча? Баасы 150 боло турган. Боло турган жери 150 миң, а? Ошонун жанында Audi 80 автоунаасы мына. Audi 80 B4 деп айтат мына. Audi 80. Коробка механика. Салондагы жакшы экен, туугандар. Карап көрүңүздөр. Audi жылы канча? 91. Жылы 91, э? Объем? Объем 1.8. Объем 1.8. Баасы канча? 130. Баасы 130 миң сом, э? Телефон? 72. 772 44 90 13. 772 44 90 13. Ушул номер аркылуу байланышасыздар. Audi издеп жатсаңыздар. Дагы бир Nexia 2 турат мына жерде. Чек жеген Nexia 2 таза экен, караңыздар. Nexia 2 салонун көрөлү. Машина жабык экен. Коробка механика. Nexia кимден? Сизденби? Жылы канча, ака? Жылы 2008, объем 1.5. Баасы канча? 170 миң сом кеми бар, а? Телефонду айтыңчы. Телефон номер. 0500 19 19. 19 10 78, э? Кайда кыламбы? Чабарман каналы, Ютубта. Мекен тартып койчу. Кайсында? Алып киресиз? Алып кирейин, тартасың деп, түштөн тарта берем. Жок, бияка базардагы унааларды тартабыз да. Алып келе бериңиз. Так, дагы бир Мерседес турат мына жерде. Мерседести сурайчы, жылы канча экен? Жылы 91би? Бул да сизден бекен? Жылы 91. Коробка механика экен. Объем 2-3бү? Объем 2-3, а? Баасы канча? Баасы канча деп атасыз? 150 кеми бар. 150 миң сом кеми бар, а? Баасы 150 миң сом кеми бар дейт мына Мерске. Жанагы телефон аркылуу чалабы? Азыр айтам. Номерди айтыңчы. 0776. 0776. 22. 22. 09. 09. 76. 22 09 76. Ушул номер аркылуу байланышасыздар. Так, улантабыз. Дагы бир транзит номерде Nexia 2 автоунаасы сатыкка коюлуптур. Кара түстө, орто балда Nexia 2. Мына. Сурап көрөлү. Nexia 2 жылы канча? Жылы 2010, а? Объем 1.5. Баасы канча? 130. 130 миң сом, а? Кем болобу? Болот кеми. Кем болот, а? Жакшы эле кеми болот. Жакшы эле түшүп бересиңер, э? Телефон канча? 706 менен 0706 81 39 18. 81 39 18. Керек номер тагыш керек. Ходовой кылыш керек, кыргыз номер алыш керек, э? Жакшы, мына. Чалыңыздар, Nexia 2ге кызыксаңыздар. Так, транзит номерде Toyota Avensis автоунаасы чыгыптыр. Дагы бир. Мына седан кузовдо Toyota Avensis автоунаасы. Сырткы абалы жакшы. Салондагы бир сыйра көрөйлү. Мына. Салондагы негизи потолоктору дагы таза экен. Коробка механика. Toyota Avensis автоунаасы. Жылы канча? Жылы 2001, э? Объем? Объем 1.6 экен. Жылы 2001 экен. Баасы канча? Баасы 250 миң сом, э? Мотор жакшыбы? Ходовой мотор. Мотор ходовой жакшы, зыңк, э? Телефонду айтыңызчы. 77 менен. 0777 90 90 92 92. 90 92 92. Мына ушул номер аркылуу байланышасыздар Toyota Avensis кызыккандар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен шаарындагы автоунаа базарынан сиздерге кеңири маалымат алып бердик. Сиздерге кайсы бир унаа жаккан болсо, биз айткан телефон аркылуу байланышып алыңыздар. Негизи автоунаалар көп эле чыгыптыр. Мен ушул жерден жыйынтыктайм. Баткен унаа базарына дагы келиңиздер. Көрүшкөнчө.